Bugün kötü oturma teme zoru sayıları saktar деген темага токтололу. Анан булар жөнүндө кичине комментарий берип кетели. Биздин заманга чейинки 6-3 кылымдарда Орто Азияда жалпы жолдомо картадан карасак болот да, Орто Азия. Казакстан, Орто Азия жана Казакстанда. Орто Азияда. Казакстанда. Чыгыш Түркстан аймагында Сак же Скиф деп аталган көп сандаган улуктар жашаган да. Индиялык булактарда буларды Yok, bu kadar bunlarda tur da ulaşkan. Tur. Alemi. Kıtaylık kulaklarda. Bunlarda Kırdı. S de ulaşkan. S. S de ulaşkan da. Alemi sak деген түшүнүк, sak деген термин күчтүү жокер эркин адам деген түшүндүргөн да, деген түшүндүргөн. Биздин заманга чейинки, мен азыр бир жерге жазайын силерге. Биздин заманга чейинки 5-чи То есть 6-5 кылымдарда сактар эки уруу союзуна биригишкен да, биригишкен. Алар кайсылар эле? Алар биринчи союзга. Биринчи союз буларга массагеттер, сак массагеттер да, сак массагет абилер, дебектер, дахилер жана башка урлар деген да. Байыркы персиялык булактарда буларды сак тигра хаут деп аташкан. Муну которуп келгенде, мына бул жерде сүрөттө тургандай, шуштугуй калпакча сак деп билебиз да, сак тигра калып дегенчи. Ал эми перстер болсо, то есть экинчи союзга Экинчи союз. Сак. Хаума Варга деген ат менен белгилүү. Хаума Варга деген ат менен белгилүү. Сактардын уруу бирикмелери келген да. Буларды бичилеп которгондо Мислим, сак хаум варга деген эмне түшүндүрөт дегенде, хаум чөбүн урматтаган сактар деген билдирет да, себеби деген бул ошол убактарда бул ыйык чөп катары көрүшкөн да. Мына ушундай болуп Кыргызстан аймагында эки уруу союзу жасаган. Сак тигра хаумдар жана сак хаума варгалар. Так, тарыхчы Рыскуловдун изилдөөлөрү боюнча сактар байыркы түрк тилдеринде сүйлөшкөн. Сактар мына жерге азыр мен силерге жазып коёюн. Сактар байыркы түрк тилинде сүйлөшкөн. Бул Рыскуловдун изилдөөлөрү боюнча да. Тиграхот сактардын айрымдарында монголоиддик белгилер да кездешкен. Монголоид,
Mangaloy trasasına yakın болушкан экен да буларчы. Коомдук түзүлүштөр, коомдук түзүлүшүндө мындай жашоо тургушуна сактар үй бүлөлөрдөн турган көчмөн жамааттарга бириккен да. Ал эми жамааттык түзүлүштүн бузулушунун натыйжасында урук уруулардын ак сөөктөрү бөлүнө баштайт да. Башкача айтканда теңсиздик келип чыккан да сактарда. Биздин заманга чейинки мына. Биздин заманга чейинки 5-чи 3-чү кылымдарда сактарда социалдык теңсиздик пайда болгондо, теңсиздик. Сактарда теңсиздик пайда болгон. Буларга эмнелер бизге күбөлөндүрүп турат? Ошол археолог казылардан табылган көрүстөндөр буларга күбө болуп турат да. Анткени мына ошол көрүстөндө казганда чоң падышалардын күмбөздөрү мисалы чоң болгон мындай мүзөлөрчү могильник дейт эмеспи? Мисалы падышалардыкы бийиктиги 9-15 метрге чейин болгондо, ал эми диаметри 50-дөн 120 метрге чейин келген да. Эми элестетип көрүңөр го, эмне деген бул могильник? Андан кийинки уруунун ак сөөктөрүнүн диаметри, могильниктин диаметри мисалы алардан кичинерээкчине 35-40 метр диаметри болгон. Ал эми эрдик көрсөткөн жокерлерди андан кичинекей болгон. Ал эми карапайым адамдар кичинекей болуп билинер билбес дөңсөлөргө көмүлгөн да. Мына бул социалдык нерсе ушул могильниктер аныктап турат да. А эмне үчүн падышалар кынчалык чоң болду деген суроолор сөөктөрүндө деп жоопкош керек. Алар ушул падыш өлгөндө ошол бүт бардык оокат жайын, колдонулган буюмдарын, суу жана кызматчыларын, аттарын, бүт мал эмне болсо ошонун бардык байлыктарын көмүшкөн да. Себеби алардын сактарын түшүнүгүндө аркы дүйнөдө дагы бул оокаттар керек болот деген түшүнүктүү болду. Ал эми кичинекей карапайым адам өлгөндө алардын бирин экин колдонуп жүргөн баягы курал жарактарын кошо көмүшкөн да. Аркы дүйнөдө керек болот депчи. Анан могу археологтор ачканда, археологтор могу чоң могильниктерди ачканда, ачканда 4000ге жакын ар кандай буюмдар табылган да, буюмдар. Алтын буюмдар, жез буюмдар, ар кандай идиш аяктар табылган да. Жаратылыш шартына ылайык. Кыргызстандын түндүгүндөгү сактар мал чарбачылык менен кесиптенишкен, мал чарба. Себеби түндүк Кыргызстанды билесиздер да, баягы тоо таш мал жайларга ылайыкташкан да. Ал эми Кыргызстандын түштүгүндөгү сактар негизинен дыйканчылык менен кесиптенишкен. Баягы мал чарбачылык менен кесиптенгендер булар негизинен уй, жылкы, кой, төө, эчки сыяктуу малдар болушкан. Сүт алардын негизги тамак ашы. Сүт, эт жана башка ошол мал чарба продуктарынан буюмдар болгондо, продуктлар болгон. Ал эми баарыбызга белгилүү дыйканчылыктар менен кесип кылгандар болсо, булар буудай, арпа, каруу өстүрүшкөн да, основной ушул эмелери ушулар болгон. Так, Кыргызстандын аймагындагы сак маданиятынын эстеликтери ушул чүйдө, ысык көл, Теңир тоодо. Өзгөчө могу Кочкор өрөөнүндө да табылган да. Курмандык чала турган такта ошол ачканда, шамчырактар, конус формасындагы буттары бар казандар табылган. Бул буюмдар айвандардын колордон жасалган сүлөкөттөрү менен аябай өтө чебер кооздолгон да. Археологиялык эстеликтер сактарда зергерчилик иши жогорку чеберчиликке жетишкенин айгинейт да. Алтындан, мисалы, мына жерде сүрөттө турбайбы мына ушул алтындан ч
çöl kalıbından жасалган ошол зергечилик ишинин өнүккөндүгүн аныктайт да буларда. Алтындан, колодон жана чоподон жасалган буюмдар, ар түрдүү коолдуктар, өзгөчө айбанаттардын мындай сөлөкөттөрүн түшүрүү, жасоо искусствосу сактардын дүйнөгө болгон көз карашын жана жана сактардын философиясын чагылдырат да. Мына ушул биз жогоруда айтылгандай биз Кыргызстан аймагындагы эки сак уруу союздарына бир аз токтолдук. Булар сак тигра халыктар, сак халмор болот. Жана алардын жашоо турмушу, коомдук түзүүсүнө бир аз болсо токтолдук.